Салам, достор! Бүгүн мен сиздерге кантип өзүңдү жеңүү жөнүндө маалымат бере кетейин. Мына карасаңыздар, азыр биз Малайзияда, остров Лангкавиде жүрөбүз. И бул нерсеге биз кантип жеттик? Биринчи биздин оюбуз келген ушинтип Тони Робинске барабыз деп. Ар бир адам, мына жерде турган адам өзүнө жараштуу акчасын тапкан. Болгону ошол билетке акча таап, мен по любому ушул жерге келемин деп аракет кылып, ошентип келип калдык. Мына карасаңыздар, азыр биз сонун жерде жүрөбүз. И бул нерсе ар бир адамдын колунан келет. Биз просто өзүбүзгө мүмкүнчүлүктөрдү издесеңиздер, ал нерсени табасыздар. Бул бизнесте көпчүлүк адам менин колумдан келбейт экен деп катуу башташат, анан орто жолдо таштап кетишет. Сиз андай болбоңуз. Эмнеге дегенде, бул бизнесте сиз аягына чейин чыксаңыз, сизди көп нерселер күтүп жатат, сиз жашооңузду өзгөртүп аласыз. Ар бир адам өзү көптөгөн жокту угат. Даже Самара Кеңешова, даже Мирлан Батырханов көптөгөн жокту угуп, ушул даражага жетип отурушат. И даже Арнольд Шварценеггер, көптөгөн ийгиликтүү адамдар баары ошол жокту угуп туруп, көптөгөн миллионерлер ошол нерсеге келип отурушкан. Эгер сиз жокту көп уксаңыз, анда сиз туура жолдосуз. Просто жокту уккандын себеби сиз иштеп жатасыз, сиз кандай бир кыймыл аракет кылып жатасыз. Ошон үчүн сиз туура жолдосуз. Эч качан калбаңыз, бул менин колуман келбейт экен деген ой сизге келбесин. Бул жумушту ар бир адам жасаса болот, любой адам. Мен даже сетьке келбейм, сеть — это не мое деген адамдар дагы бул жумушту жасап калышат. Эмнеге дегенде, мен өзүм мурда сетьке анча кызыкчу эмесмин, бул жерде чоңдогон акчаны табыш мүмкүн эмес деп ойлойт элем. Бирок но сиздерге доказательство: толтураган адамдар айлыктарды алып жүрүшөт, саякаттап жүрүшөт. Так что баары сиздердин колуңуздарда. Эч качан токтобоңуздар. Сиздерде чоң чоң максатыңыздар болуш керек, сиздерде желание болуш керек бул бизнести жасаймын деп. И ошондо сиздер ушундай сонун жерлерге келип, эс алып, мышлениеңиздер өзгөрүлөт. Канчалаган бай адамдар, көптүгү, ушунча көп адам жыргап саякаттап жүрүшөт. Демек, алардын акчалары бар, туурабы? Мына жерде Динара Болотова, мына жерде Лилия Исмаилова, бул жакта Мира Исмаилова. Ошонун баарынын колунан келип жүрөт. Так что сиздин дагы колуңуздан келет. Эч качан токтобоңуз, баары болот сиздерде, просто аракет кылыш керек.